2016 жылдын 27 мартында Бишкек шаарынын Турузбеков жана Пушкин көчөлөрүнүн кесилишинде дарап кулап жүрүп бараткан унааны басып калган. Кырсыкты биринчилерден болуп Супер КЖ порталына 20 жаштагы Кубатбек уулу Азим кабарлап, айдоочуларды жолдо абайлап жүрүүгө, бөйдө кырсыктан сак болууга чакырган эле. Дарак кулаган жерди тезинен сүрөткө жана видеого тартып жөнөтүп, окуя коомдук талкууга алынды. Окуянын өзү бишкектиктердин кыжырын келтирип, кооптуу дарактарды жогото албай жаткан мэрияны, анын тийиштүү мекемелерин сынга алышты. Кырсыктан 2 күн өтпөй шаардагы сейил бактардын биринен дагы бир дарак кулап, адамдар жаракат алышкан. Мындай көрүнүш шаар жетекчилигине олуттуу белги. Жаратылыш кырсыктарынын кесепеттерин азайтууга болот. Бул коопсуздук чараларын көрүү. Жарандардын көчөдөгү коопсуздугу үчүн тийиштүү министрликтер, муниципалитеттердин атайын кызматтары иштейт. Бирок аймактар тургай, өлкөнүн борборунда жарандардын коомдук коопсуздугу толук камсыздалбай жатканы кайгылуу кырсык менен далилденип отурат. Бишкекте дарактардын абалына, коопсуздугуна жашылдандыруу ишканасы жоопкер. Кырсыктан кийин мэрия ойгонуп, жарандарга коркунуч жараткан дарактарды текшерип чыгуу тапшырмасын берди. Эмне үчүн бирөөнүн өмүрү кыйылганча тапшырма берилбейт? Мындай кырсык биринчи жолу болуп жаткан жок. Акыркы жылдары бир нече факт катталып, адам өмүрү кыйылган учур болгон. Анда да дарактарды текшерүү иштери башталганы айтылып, аягына чыккан эмес, кесепети акыркы окуялардын катталышына алып келди. Мындай кайдыгер мамиле токтобосо, мындан кийин да адамдарды кулаган дарак басып калбайт деген кепилдик жок. Бишкектиктер жашылдандыруу ишканасынын жооптуу кызматкерлерине чара көрүлүшүн талап кылып жатышат. Кимдир бирөөнүн шалаакылыгынан бейкүнөө жарандардын каза табышына жол берилбеши шарт. Мэрия кырсык боюнча кызматтык иликтөө жүрүп жатканын кабарлады. Жыйынтыгы жакын арада билинет. Маркумдун артында аял жана 4 баласы калды. Алар Борбор шаардын жетекчилигинен жардам күтүшүүдө. Мэриянын шалаакылыгын айтып адамдарды көчөдө сак жүрүгөндүгүн окурманды Супер КЖ порталынын редакциялык кеңеши март айынын жеңүүчүсү деп тапты. Кабардын автору Заманбап смартфонду утту. Белегин алып кетүү үчүн келген жеңүүчү кырсык болгон учурду баяндап берди. Жумуштан келаттым, анан ошол окуяны көрүп калып, машинаны ылдам айдап бардым, барсам ошо терек кулап, ошо бир машинаны басып калыптыр. Анан жакындай алган жокпуз, ал газга бут тийип калыптыр, анан жакындай албай түтүн чыгып атты, анан жарылып кетеби деп жакындай алган жокпуз. Анан аңычаңда эле скорый помощь эмелер келип калды, ошолор жакындаткан жок, жардам беришти. Ошолор өздөрү интернетте жанында жок болчу, үйгө барып эле үйдөн сразу номериңиздерди алып ошо сиздерге жөнөттүм, элдер менен бөлүшөйлү деп. Жарандарды көчөдө өзүнө сак жүрүүгө чакырган кубатылуу Азим муну табият кырсыгы дегенибиз менен кырсыктын деле алдын алып, кураган дарактарды кыйып тазалап турушса мындай окуя болбойт беле деген оюн айтты.